Россияга кирүүгө бир катар кыргызстандыктарга уруксат берилди. Алар кимдер? Бүгүнкү чыгарылышта айтып беребиз. Сасык тумоого каршы калкты эмдөөдөн өткөрүү пандемия маалында абалды жеңилдетет. Эмдөө иштери качан башталат? Электр энергиясынан карызыңыз жокпу? Түндүк электр ишканасы эртең 7000 кишинин жарыгын өчүргөнүн жатат. Улуттук аспапты даңазалаган комуз жумалыгы башталды. Пандемияга байланыштуу маданий иш-чаралардын баары онлайн өтөт. Москвада бала уурдагандарга каршы турган кыргызстандык жигит социалдык тармактын колдонуучуларын суктантууда. Бул жаңылыктардын кыскача түрмөгү болду. Алдыдагы мүнөттөрдө ушул жана башка кабарлар тууралуу кененирээк баяндап беребиз. Студияда Бексултан Калыбеков, кутмандуу кечиңиздер менен. Абакаттандар этап-этабы менен калыбына келтирилип жатат. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов бүгүнкү онлайн брифингде билдирди. Анын айтымында Россия менен сентябрь айында 20 каттам аткарылды. 21 августта 32 өлкөгө Кыргызстан эшигин ачты. Учурда бир катар жарандарыбызга Россияга кирүүгө уруксат берилди. Алар Россиянын жарандыгы барлар, Россияда жакын туугандары барларга медициналык жардамга муктаждар. Жакын туугандары каза болсо, бейтапты караган адамдарга жана спортчуларга. Калган жарандарга кирүүгө уруксат жок, бирок бул чектөөлөр да жакында алынат, деди Боронов. Боронов студенттердин Россияга кирүүсү боюнча сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатканын айтат. Россия студенттерди киргизүү боюнча алгоритмдерди иштеп жатат. Ага ылайык студенттер изоляциялык нормаларды сактоого милдеттүү болушат. Өзбекистан менен абакаттандары 15 сентябрдан тартып жанданышы күтүлүүдө. Кыргызстандын жарандык авиация департаментинин жетекчиси Курманбек Акышевдин билдиргенине караганда, учурда бул маселе боюнча өзбек тарап менен сүйлөшүү жүрүп жатат. Акышевдин маалыматына караганда, абакаттандарын жандантуу маселеси Казакстан менен да жүрүп жатат. Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосунда учак каттамдарынан тышкары автобустар да каттайт. Бишкек, Ташкент, Ош, Анжиан автобус каттамдары 2017 жылы чек аралар ачылгандан кийин жанданган. 2005 жылкы Анжиан окуясынан кийин Өзбекистан чек арасын бир тараптуу жаап, андан өтүү бир топ татаалдашкан эле. Ал арада Кыргызстанда соңку бир күндө коронавирус илдетинен бир адам каза болду. 68 бейтап жаңы катталды. Бул тууралуу бүгүн коронавируска каршы республикалык ыкчам штаб кабарлады. Жаңы катталган 68 адамдын эң көбү Баткен облусунда 16 адам, Бишкекте 13, Ош облусунда 11, Жалал Абад жана Ысык Көл облустарында 8, Талас облусунда 7, Чүй облусунда 4 жана Нарын облусунда 1 адам. Жалпысынан коронавирус эпидемиясы башталган март айынан бери Кыргызстанда бул илдет 44526 адамга жукту. Алардын 40158 айыкты. 1062 бейтап каза болду. Азыр COVID-19 илдетине чалдыккан 551 бейтап ооруканаларда, 2627 бейтап үйүндө дарыланууда. Коронавирус коркунучуна байланыштуу Кыргызстандын айрым аймактарында 25 мартта өзгөчө абал режими киргизилген. Бул эреже 11 майдан тартып токтогон, бирок 22 мартта жарыяланган өзгөчө кырдаал режими уланууда. Ал эми өлкө аймагында 4 сентябрга карата оңдоодон өтүп жаткан ооруканалардын жетөөсүндө иштер бүттү. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов брифингде билдирди. Анын айтымында калган ооруканаларда иштер толук кандуу жүрүп жатат. Эл арасында Бишкек шаарында курулуп жаткан инфекциялык ооруканага айтылган сындар көп болууда. Айта кетүүчү нерсе, оорукананын учурда 70% бүткөрүлдү. Бул оорукана тез курулуучу атайын конструкция менен тургузулган. Ал ар кандай инфекциялык ооруларга, анын ичинде коронавируска каршы күрөшүүгө пландаштырылып салынууда. Аны менен бирге дары-дармектердин запастары камдалып, фармкомпаниялардын аларды алып келүүсү боюнча маалыматтар күнүгө такталып турат, дейт Боронов. Өкмөт башчы салынып жаткан ооруканалар медициналык техника жана эмеректер менен толук жабдыларын айтат. Премьер-министр кошумчалагандай, Кыргызстанда төмөнкү ооруканалар оңдоп түзөөдөн өттү. Кара Сор районунун Башбулак айылындагы номер 59 кесиптик лицейдин профили өзгөртүлдү. 150 орунду оорукана. Орловка шаарындагы 45 орунду оорукана толук оңдолду. Баткен шаарындагы поликлиниканын эски имараты капиталдык ремонттон өткөрүлүп, 90 орунду оорукана болду. Жалал Абад шаарында хирургиялык борбору 100 орунду.
Көкжаңгак шаарындагы калкты медициналык тейлөө борбору 60 орунду. Каракол шаарында облустук бириккен оорукананын башкы бөлүмү 150 орунду. Чолпон ата шаарындагы райондук оорукана 70 орунду. Калкты сасык тумоого жана курч респиратордук вирустук инфекцияга каршы эмдөөдөн өткөрүү COVID-19 пандемиясы маалында абалды жеңилдетет. Бул тууралуу республикалык ыкчам штабтын жыйынында саламаттыкты сактоо министрлигинин адистери билдирди. Мамлекеттик саламаттыкты сактоо уюмдарынан тышкары жеке менчик формасындагы дарылоо мекемелери дагы жарандарды вакцинациялоо ишине тартылары айтылды. Биринчи вице-премьер-министр Алмазбек Батырбеков жарандарды курч респиратордук вирустук инфекцияга каршы эмдөөдөн өткөрүүнүн маанилүүлүгү тууралуу калк арасында маалыматтык түшүндүрүү иштерин күчөтүү керектигин белгиледи. Жыйындын жүрүшүндө дары-дармектердин запасын даярдоо маселеси талкууланып, саламаттыкты сактоо министрлигине бул багыттагы иштерди күчөтүү тапшырмасы берилди. Штабтын мүчөлөрү жарандарга өздүк гигиенанын эрежелерин толук сактоону жана ата-энелер балдарына түшүндүрүү иштерин жүргүзүү керектигин эскертүүдө. Түндүк электр ишканасы 9 сентябрда 7000ден ашуун абоненттин жарыгын аралыктан өчүрөт. Себеби алар электр энергиясына болгон карызын убагында төлөгөн эмес. Жарандар электр энергиясына болгон төлөмдү терминалдар аркылуу төлөсө болот. Төлөмдү Pay24, KICB, BTA банк терминалдары, UMA, Элсом электрондук капчыктары, Айыл банк, Доскреда банк, BTA банк, Кыргызстан коммерциялык банкы, Кыргыз поштасы мамлекеттик ишканасынын кассалары аркылуу жүргүзсө, төлөм тууралуу билдирме түндүк электр ачык акционердик коомунун маалымат базасына ошол замат түшөт. Акылдуу эсептегичтерге кошулган жана өз убагында төлөм жүргүзүлбөгөндүгү үчүн аралыктан өчүрүлгөн керектөөчүлөрдүн электр жарыгы төлөм толук жүргүзүлгөнү тууралуу серверге билдирме түшкөн соң электр жарыкка кошулат. Андан кийин серверден автоматташтырылган система адамдын катышуусуз абоненттин эсептөө приборуна кошулууга билдирме жөнөтөт. Ал арада Баткен облусунун Караба Кайла аймагындагы Зардалы айылына электр энергиясы тартылат. Бул тууралуу Ош электр ачык акционердик коомунун басма сөз кызматы кабарлайт. Маалыматка караганда улуттук энергетикалык холдингтин башчысы Айтмамат Назаров менен Ош электр ишканасынан башкы директору Артур Жусуев Зардалы айылына барып, жергиликтүү эл менен электр энергиясын тартуу маселесин сүйлөшкөн. Зардалы айылында 2 көмөк чордон орнотулуп, узундугу 10 чакырым болгон жогорку вольттогу линия салынат. Ошондой эле айылдан 4 чакырым алыстыкта жайгашкан чек ара бекетинде да электр зымдары тартылат. Билим берүү темасында сөз кыла турган болсок, Кыргызстандагы 693 мектепти кайрадан жогорку ылдамдыктагы сапаттуу интернетке туташтырып жатканы маалым болду. Бул мектептер буга чейин демирчилер, жергиликтүү бийликтин жардамы менен түрдүү провайдерлер аркылуу интернетке туташтырылган. Айрымдарында ылдамдык начар, кээ бирлеринде абоненттик төлөм көйгөйү болгон. Министрлик тарабынан тендер өткөрүлүп, учурда бул мектептердин 509-у кайрадан жогорку ылдамдыктагы сапаттуу интернетке кошулду. Калгандарында дүйнөлүк желеге кайра кошуу иштери жүрүүдө. Өлкөнүн алыскы аймактардагы 62 мектептин окуучулары реалдуу режимде окуп жатат. Билим берүү башкармалыгынын башкы адиси Айнура Кусейнованын айтымында, буларда 1-чи класстан 11-чи класска чейинки окуучулар мектепке барып билим алышууда. Бул жашыл зонада жайгашкан, интернет байланышы жакшы эмес билим берүү мекемелери. Кусейнова белгилегендей, бул окуучуларда ийкемдүү график боюнча реалдуу режимде билим алып, видео сабактарды көрсө болот. Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев Түркия өкмөтүнүн алдындагы билим берүү башкармалыгынын өкүлдөрү Саид Юсуф, Али Курт жана Эмруллах Булбул менен жолугушту. Ага Ош мамлекеттик университетинин окутуучулары да катышты. Жолугушууда Түркия жана Ош шаарындагы жогорку окуу жайлардын билим берүү жаатындагы эки тараптуу кызматташууну бекемдөө жана өнүктүрүү максаттарындагы демилгелер айтылды. Кала башчысы бир катар сунуштарды айтып, тандоо турларында өзгөчө аракетчил, социалдык аз камсыз болгон студенттерге жасалса деген пикирин билдирди. Учурда Түркия жогорку окуу жайларына кабыл алуу үчүн Ош шаарында сынактан өткөн абитуриенттер менен маектешүү жүргүзүүдө. Маалыматка караганда Түркия стипендиялары долбоорунун алкагында жалпы 4,5 000 студент стипендия алган. Ошондой эле 1,5 000 студент жогорку окуу жайды аяктаган. Учурда 270 студент билим алууда. Ал эми быйылкы жылы Ош шаарына студенттерди кабыл алууга 40 квота бөлүнгөн. Пандемияга байланыштуу окуу жайга кабыл алынган студенттер онлайн окушат. Бүгүн Ош шаарында ошо Түркиянын өкмөтүнүн алдындагы
şu bilim beruu bağıtında başkarmalık var. Çet ülkeden gelgen şu Türklerden başka mamleketlerin okuyucuları şu yerden stipendiya alıp okuu boyunca. Hazırkı bugünkü uçurda bizim oş şardında gelip şu bizim Rusya'da okuturgan okuyuculardan gelip sabit ödene alıp egzamin alıştı. Dıykandın meyneti güzdü bağlanat. Aktönün kardı jarılgan mezgilde Respublikanın bulun burçundağı baba dıykandar tüşümün jıynap jatkan kezi. Alardın katarında Aravan rayonunun jaşoçusu Sayfidin Rozyev da var. Karmanıbız bir jarım gektar jerge anardın tötiş sortun oturguzgan. Bul jılı 10 tonnodan aşuun tüşüm aluunu maksat kılıp turgan dıykandın bağına kabarçıbız Gülnur Arapbay kızı barып келди. 10 tane bir anar 10 tane konkret. Sayfedin Ruziyev'tin Aravan rayonunda 1,5 gektar jerge anar oturguzgandığına 4 yıldın yüzü oldu. Ağa çeyin bu jerler taştak talaa bolgon. Jerdi kalıbına keltirüü üçün türdüü gölümdögü taştı terip bir to emgek jasalgan. Anardın tötiş деп аталган sortun Özbekistan ülkesinden alıp kelgen. Mömösün suyultuş kerek. Özün butağına kara bunun bardığı eme kılırız teknolojisi boyunca bir butakka misal 4 butak bula turgan bolsa 5'ten 6'dan 7'ye çeyin koysa uşul mömönü bayağı bu da o konkretin abis peş kılarladı, toydıralladı. Mesela ertesi yazda bir canıdan tüyöt ko, tüyönde bir 80 dana tüyüse aittiğinizde uşunun söz sazayı çık gerek dediniz. Aylası olsa yarımını üzüp koy, üzülüş gerek. 80 kişindeki tüyönden göre ni tavar ni vitte bayağı, bazarın nemesimiz. Prodüksiyası buluyordu. Ondan göre cermin alıp taşlarsın, cermin ciddi. Erte cazı bu taş gerek. Yani erte cazı bu takandan giyin dağın, bunu aslında çıkar edeceğim başından içi bayağı. Mömö külümdüğü cana tüşümdüğü boluşu için erte butu onu cakşı özdeştürüğü zarlı. Anardın aldına koşumca çıkan japayı göçettördü butap turbasa tüşümdün kuvatlılığın coğutot. Oşunduktan Sayfedin Mırza atayın karacatlarminin öz malında butap turat. Bunların ziyanı bolsa bulutku bir paydası yok. Жок, ал булар анар болбайт. Булар жалан кубаттуулукталат, всё. Одан башка иштек эмес. Эгер эрте жазда шуну абрессия кылынса 15-20 см мынан тип калемче кылып көчөт жасаса болот да мынанчы. Эрте жазда. Доодарга жан кирелек маалда абрессия кылып мынан тип. Үстүнөн бир 10 см жагалса, оган жердин астына неме көмүрүш керек. Ушундан көчөт жасаса болот бирок. Бирок bir kırkılgandan gene bul. Nime mümalatran butak aylana barıp barıp. Bu ösümdük tuğra suğarını hoşunda ile suğunu göp talap kılat. Suğu tartış boğunduktan talağa tütüktör arkulu suğu tartıp gelgen. Birok kiyinki jılı suğarını dağda jakşurtu maksatında turat. Eger anar öz uağında su içpese meynet tekke getiş ıhtımal. Anı ar 3 gün sayın geçinde suğarıp turuşat. Bu analardım da jarlıgan sebebi nil jir jalan küngöy anan taştak jir. Tez su sayı çevresi. Cer çalıp gidiyor. Denen kurağından ki su gelgenden ki su içken malda özün demek alalım da çalıp gidiyor. Üç günde bir su cügürtüp duruş gerek bu kaçı. Üç günde bir. Hem cer simetre cer kan day. Cer kara toprak bazı bir cümada. Biz kimler taş takçer. Üç günde bir su olsa ayılacak. Buna buna keçe su koyduk. Uşu bugün немес тартылды. Карманыбыз отургузган төөтиш анары даамдуу келип ширелүү болот. Ал эми төөтиш деп аталгандыгынын себеби анардын даны көлөмдүү. Сайфедин Рузиевдин 4 жылдык мээнети акталып, быйыл түшүм мол болду. Учурда 10 тоннага жакын анар алууну көздөп жаткан кези. Терилген анарлар өлкө облустарына жакынкы күндөрү сатууга чыгарылат. Анардын негизи жүлү алса дагы болот, бирок жүлү. Гүлнур Арапбай кызы, Самат Сайдаматулу, жаңылыктар. Кыргызстанда жарыяланган комуз жумалыгынын алкагында залкар комузчулары эскерилип, айкелдерине гүл чамбар коюлду. Бул тууралуу маданият, маалымат жана туризм министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Залкар комузчулардын айкелдерине гүл чамбар коюу иш-чарасына СССРдин Кыргыз Республикасынын эл артисттери, маданиятка эмгек сиңирген ишмерлер, өнөр адамдары жана жаңы чыгып келе жаткан жаш комузчулар катышкан. Gülçambar Bişkek şaarında Toktogul Satılganovtun, Oş şaarında Niyazalı Boruşovtun jana Iskol Olbusunun Korumdu aylında Karamoldo Orozovtun aykelderine koyuldu. Eske salsak Madaniyat Ministerligi 7 sentyabrdan 13 sentyabrga çeyin Komuz Jumalıgın jarıyalagan. İş-çara epidemiologiyalık kırdalga baylanıştuu onlayn formatta ötüp jatat.
Эртең Комуз күне белгиленет. Жаңадан гана катарга кошулган майрамдын жумалык маданий программасы иштелип чыкты. Каланын маданият башкармалыгы онлайн форматында Комузга багытталган ири саамалыкка даярдык көрүүдө. Улуттук аспап аркылуу өлкөнүн желегин көтөргөн комузчулар четинен чыгат. Акыркы мезгилде заманбап музыканы Комузга салып, жаңы технология маданий салт менен айкалышууда. Бул тууралуу генин Рек Абдымалик Базарбаев баяндайт. Шаңдыны Комуз көсүн коштогон эргече эртеңги даатталуу майрамга даярдык. Каладагы маданият кызматкерлери Комуз жумалыгына карата телеканалдардан этно онлайн концерт берет. Комуз жумалыгына багытталып маданият башкармалыгынын өкүлдөрү эмгек сиңирген комузчуларды жана ардагерлердин үйүнөн кабар алган. Илдеттен улам ири иш-чаранын белгиленүүсү чектөөдө. Комузчуларды атайын тасмага тартып, улуттук салттуу музыкалар жаңыртылат. Комуз күнү деп жарыяланганына байланыштуу бүгүн көптөгөн иш-чараларды пандемияга байланыштуу чоң деңгээлде уюштура албадык. Айткандай, Комуз жумалыгын жарыялады. Ошол Комуз жумалыгын демилгесинде биз ошол биздин ата-бабаларыбыздан калган комузчуларды зыярат кылып, жана ошо комуз четкен биздин аксакалдарыбызды барып, алардын жайынан, үйүнөн ал акыбалын сурап, анан биги мынакей биздин дагы ошол эртең 9 сентябрь күнкү атайын концерт даярдап атабыз. Комуз менен колоритный болуп атат. Жалган бир жалаган ишенип, жар болдун кимге сен жаңылып. Жалган бир жалаган ишенип. Улуттук аспаптарды көлөнтө черткен жаш комузчулардын катарында Сардарбек да бар. Комуз бул жөн гана аспап эмес, адамдын ички жан дүйнөсүн чагылдырып берүүчү бабалардан калган улуу мурас экенин белгилейт. Комуздун балуулугун даңазалап, келечекте чыгаан төкмө акын болууга умтулууда. Ошо комузду мен бирөө менен урушуп кетсем сразу башым ооруп кетет. Анан үйгө кирип эле комузду чертип, ырдап, күлөрү чертип алсам эле өзүмө келип, комуз жакшы да, кыргыздын улуттук аспабы. Ошого комузду жаштар, азыркы жаштар гитарага көп кызыгат. Комузду деле үйрөнсө жакшы болот. Сардарбек мырзанын үй бүлөсү улуттук аспаптарды көп ойногондуктан салттуу музыка менен чоңойгон. Андыктан башка аспаптарды ойногого кызыгуу жок. Комуз ыңгайлуу, кулакка жагымдуу чыккан күү негизги артыкчылык деп баалайт. Маданият катаал шартта турганда, өнөрлүүлөр комуз аркылуу элге дух жана дем берүүгө боло тургандыгын айтат. Ошентип комузчулар үйүлүп, элдер сүйүнүп, комуз этип четкени жакшы да. Кыргызстан өнүгүп, башка мамлекеттер комузду танымак үчүн четпейт ала. Бизге комузубуз бар, аспаптар бар, калпак, бардыгы бар. Бирок муну сатпай, комузду четип жүрүшүбүз керек. Эзилтин улуттун уңгусун жаңыртып келе жаткан комуз күнүнүн белгилениши муун үчүн маанизди терең. Чындыкты, элдин көйдөнүндөгү көйгөйдү да дал ушул аспап аркылуу төкмө акындар жарыялап келет. Кыргыз коомчулугундагы маданияттын белгиси комуз экенин ар бир кыргыз түшүнөт. Карасаңар, эң жөнөкөй бул аспап, чертиш кыйын, кайрыктарын ырастап, нот аркылуу так чертип үйрөтсөк, жеткинчектер өсүп келет жылаттап деп. Эл аралык деңгээлде чертип атышат. Эстрадага да чертип атат. Башка ар кандай чет элдик күйлөрдө чертип атышат. Бул деген биздин өсүшүбүз. Бул нота деген дүйнөлүк тил. До ре ми фа соль ля си 7 тамга. Ушуну менен биз улутка карабайт, нацияга карабайт, рууга карабайт. Ошол нотаны жакшы билген болсоң, кайсы улуттун тилинде болбосун, кайсы ырдала турган ырлар чертилип ырдала берет. Эми комуз жөнүндө айтканда, комуздун улуулугу ушунда туруп атат. Комузду учурдун талабына ыңгайлаштырып, дүйнөлүк деңгээлдеги музыкаларды комуздун кылына түшүргөндөр бар. Бул кадам комуз улутту коштоп жүрөрүн айгинелейт. Жол болдуган окшогон акыны сонун ошондон, ырыспайган окшогон ырчысы сонун ошондон. Жаңгагы сайдын ташындай, алмасын аттын башындай, берекеси төгүлгөн жери сонун ошондон. Абдымалик Базарбаев, Самат Сейдемат уулу, ОШТВ. Чыгарылышыбыздын соңунда өзгөчө кабар. Орусияда кыргызстандык жаран жаш баланы уурдоо аракетин токтотуп калды. Тактап айтканда, кыргызстандык атлетчи Азамат Нуржанов көчөдө баратып, орусиялык белгилүү блогердин тамаша торуна түштү.
Блогер Михаил Литвин сценарий боюнча көчөдө өтүп бараткан жарандардан кичинекей баланы убактылуу карап туруусун өтүнөт. Алаңгача чоң кара түстөгү жол тааныбас менен адамдар келип, жаш баланы уурдоого аракет кылат. Кыргызстандык Азамат Нуржанов спорттук көндүмдөрүн колдонуп жаш баланы куткарып калат. Учурда бул видео орусиялык интернет айдыңында эң көп талкууну жаратууда. Блогер Михаил Литвиндин Instagram баракчасында дээрлик 11 миллион катталуучусу бар. Азамат Нуржанов 2019 жылы Кыргызстандын жеңил атлетчилер курама командасында машыккан. Учурда Орусияда иштейт. Мекендештерибиздин мындай кадамдары жүрөк жылытпай койбойт. Мына ушундай жагымдуу кабар менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ушул жана башка кабарлар биздин OSTV.KG сайтында жана YouTube'дагы каналыбызга жүктөлдү. Ал жакка да баш багып, жаңылыктардан кабар болуп туруңуз. Саламатта калыңыздар.